Ошондуктан бул жанагы кытышкак оору бар го да, кожный заболевание деп коебуз. Ошончо буну ошондуктан ичкиле сөзсүз. Ичиңердеги вирусуңардын баардыгын тазалап, курттардын баардыгын айдап чыгат. Бул өтө курттардын врагы да, айдайт сразу, чык дейт. То есть бизге, адам баласына керек курттарыбызды калтырат да, бизге керек эместин баардыгын айдайт. Значит, бул экзема, псориазга өтө сонун продукция, онкологияга аябагандай сонун продукция. Ичибизде чогулуп калган токсиндер, уулуу зат жерде иштегендер көбү бар, уулуу зат иштегенде чогулуп калат экен. Ошо тяжелый металл деп коет, ошонун баардыгын тазалап, айдап чыгарып берет. Анан бул чачка, тишке дегендей бар жардам берет. Чачыңарга сөзсүз ичкиле, өсөт. Өспөй аткан чачтар бар болсо, ичкиле. Анан эркек инсандарга баарыңарга айтам: ичиңиздер. Жанагы энергетик ичкенден көрө мына хлорелланы ичкиле, сонун результат аласыңар. Это кайфовый продукт.